Куба! Сцена 34, кадр 10, дубль 1. Бэкстейдж. Давай. Так, достор. Бэкстейдж башталганский. Сцена 12, кадр 1, дубль, дубль, дубль 1. Дубль, дубль, дубль 1. Дубль, дубль, дубль 1. Дубль, дубль, дубль 1. Начали. Кыздарики. Бэкстейдж. Ушундай жүдөгөн операторду биринчи жолу көрүп атсыздарбы? Сиз эмнеге жүдөп атасыз, жүдөбөңүз да? Кандай болуп атат? Абдан жакшы. Эң сонун. Вас Эң видно? сонун. Ооба, көрүнөт. Акылай Аргынбаева, гример, костюмер, көптөгөн кино жана сериалдарда эмгектенген. Сүйлөгөнү 2 километр аралыктан угулат. Сиздер үчүн жөн гана сары. Эме, сезимдер боюнча айтып койбойсуңарбы? Сезимдер. Сезимдер кандай сезим болуп атат? Биринчиден Сейчас, подожди. Биринчиден толкундануу сезимдер болгон болчу. Анан азыр ал сезимдер жок. Бир гана эмоциялар бар. Күлүп, жайнап, ар бир процессти сүйүп калдың бул кинодон. Команданы жакшы көрүп калдың. Ар Акылайдыбы? бирөөсүн, жок, баарын жакшы көрүп калдың ошо. Эң негизги. Сендечи, Акылай? Мен Как работа? бүгүн капа болдум. Канчанчы проекттин? Билбейм, көп эле, көбүнчө, короче. Че он сказал? Көп эле проект иштедим, санаган эмесмин. Жан моюн жууп атыптыр. Жок, кетпей калды. Акылай байке. Как у вас? Что у меня? А? Боорум деспегиле. Как у вас дела? Хорошо. Дела хорошо. Бир эме шуткадан айтып койбойсуң. Я же не шутник. Иштер кандай болуп атат? Съемка, вообще процесс. Жакшы болуп атат, буюрса де. Көрөбүз да. Тяжело? Канчанчы проектиңиз? Билбейм. Айтпайсызбы? Билбейм мен. Жок, башка нерсе айтпайсызбы? Ошо погода сонун болуп атат бүгүн съемкага. Шашлычок болсо? Ошо. 2, 3. Стоп. Секунду. Гүл ата. Интервью берип коесузбу? Кимге? Улук Чыналиев, актер, кинодогу өкүл ата же болбосо жөн гана боорду эскич. Съемка кандай болуп атат, байке? Кайф эле. Жакшы. Жакшы. Жагып атабы сизге? Ооба. Эмнеси менен Особенно өзгөчө болуп атат? Эме, командасы менен жанакы отуруп съемка даярданарда же съемка бүткөндө, обед кылып атканда, ужин кылып атканда отуруп общение болот го. Ушундай душевный да, ха-ха, постоянно каткырып, жыргап уже. Сиз 1-2 күн келбей калсаңыз, бизге аябай скучно болот да. Ооба, ошондой айтып атышат, анан билбейм, может, жөн эле деп салсаң, интервьюну бузуп. Шеф, сизде кандай болуп атат? Бизде жакшы баары, маанай дегендей. Кичине уйкусурап турган убакыттым. Орозодо да бир аз кыйын болуп атат да. Күн ысып аябай, кичине оозубуз кургап дегендей. А так баары сонун, көнгөн эле адамдар дегендей. Андай болсо анда кеттик тойго. Кийинбейсиңерби? Кийинип чыгып каласыңар. Кайсы тойго? А, молодец, э? Куттуктайм, болсун. Художник, художник. Ассаламу алейкум. Каяка, ютубка чыгабы? Ооба, муну кармасаңыз да, мен настройка кылып алайын. Назик болуп сен окшошсуң Айдай. гүлдөргө, нурлар жанып, сен жылмайып күлгөндө, таңдар атып, жамгыр төгөт нөшөрлөп, жалгыз. Кызганасың. Кандай болуп атат съемка? Жакшы, все классно проходит. Звуктары жакшы эле жазылдыбы? Ооба. Элдер көргөндө: «Вау, сонун звук экен, киного точно келиш керек экен ушул звук үчүн», — дешеби? Буюрса. Вообще, негизи звук менен Оскар алгандар барбы? Билбейм. Карабайсыңбы антип кинолорду? Жок. Айдай, настроение ким түшүрдү? Экөөңөр. Все, друзья, репортаж отменяется. Никуда не выкладывать. Айдай, настроение түшүп калды. Эмнеге аны эмне капа кылып атасыңар дегендер? Это Кука, второй режиссер. А бул Кука эже, чыныгы аты Гүлнара Ишалиева, экинчи режиссер. Ар дайым бизди урушат жана ушинтип жылмайып жүрө берет. Турар да. Кука эже, кандай болот съемка? Жакшы болуп атат. Бул эмне тартып атасың? Жакшы болуп атат деп камерага эле сүйлөбөйсүз жана камера за кадром иштеп аткандарды айтпайсызбы? Ушундай да съемка болобу, экинчи чыксам өлөйүн деп. Жок, мен алгин эле, мен аппак бойдомун да, эч кимди урушпайм, жакшынакай эле жүрүп атам деп салгансың, э? Ништяк болуп атат, э? Ништяк болуп атат. Сизге чоң рахмат, КППларды четко жазып. Главное, нерв чыдаш керек болуп атат, нерв чыдаш керек болуп атат. Мына саат 1ге чакырдыкпы, азыр канча болду? Мына 2:30 болду, иншаллах эч ким жок. Нерв, мен нерв болбой, ким нерв болот анан кийин? Бул мындай нерсе бизге жагат, иштебей жүрө берген. Кука эже, канчанчы проектиңиз болот бул? Бир 10-15 болуп калды го, билбейм, эсептей элекмин. Жылына канча проектке чыгып атасыз? Жылына бир экиден болуп калат, экөөчү. Кука эженин өзүнүн авторлук киносу бар, ошол боюнча да сөз сүйлөп койсоңуз. Менин биринчи дебюттук фильмим бар, буюрса, эми экинчиси жакында болот, жылдын аягында. Экинчисин чыгарасызбы? Нет, ал кинонун улантысы эмес, башка кино. Башка кино, э? Мени чакырасызбы? Сени чакырам. Сен мени чакырасыңбы? Каяка? Өзүңдүн фильмиңе. Ооба да, сиз сөз чыкканда сиз жок болуп калбайбы. Ушул жерден. Ачка биз, достор, биз ачка чыгып болдук. Көптөн бери айта албай, ошо белгилей албай, элдин алдына чыга албай жүргөнбүз. Сиз айтып коюңуз. Ой, мен уят эми, эркек киши сүйлөсүн да. Ушундай да эркек киши сүйлөп калат, кыздын кырсашы болду да. Все, ошо бизге бакыт каалап койгула, ошону эле айталы. Бул өмүрдө өзүң бар үчүн тагдырыма мен ыраазымын. Биз бактылуу бололу да. Так, тишина, эй, балдар, кыздар. Ассистент режиссера Дамир Сынко. Настроение жок. Беку айке. Мен, ал мен. Кандай болуп атат съемка? Съемка болуп атат. Эмне? Бул видео. Видео. Эмне кыласыңар муну? Архивге эле. Кыйнабай өзүм эле кармап алайын, э? Архивге эле, кийин керек болот да, по-любому. Мен өлгөндөбү? Э? Жок. Бакайдан алып коелу анда, э, мындай, э? Эстегенге, көргөнгө. Сен кимсиң? Мен Бакай. Бул Бакай. А сенчи? Мен Ырыскелди. Үчөөбүз командабыз. Команда. А тетиги ким? Кара кийимчен. Режиссер. Ары карап качып атат да. Сүйлө, съемка кандай болуп атат? Мен жана сүйлөбөм мен. Сүйлөдүң беле. Алып ийдиңер беле анан? Жок. Алып ийсек жакшы болмок экен, э? О, ништяк болот деп коелу кийин көргөнгө. Дагы сүйлөсөңүз да. Бакай бекеден алсаңыз. Сүйлөчү. Ошол, ошол. Бирге эле кошулбайсың. Тамак ичпей озбек алган окшойт, э? Анар беке, настроениеси жок экен негизи эле. С утрабы? Эмнеге? Не, это видео. Назик болуп сен окшошсуң Айдай. гүлдөргө, нурлар жанып сен жылмайып күлгөндө, таңдар атып жамгыр төгөт нөш. Так, испытание, да? Беку аке, жүрүп баратканда тагат койчу экен камераны, жүрүп баратканда. Прикольно, прикольно. Ощущение ништяк. Вообще. Какое ощущение, да? Братан, как настроение? Ништяк. Бекойка, что там у вас? Решение болгондо иштеп алып. Тескеринен сайып койгон турбайсыңарбы? Ай, ошондой болуп турбу. Нормально? Ортосун. Күндөр кайдуучасың тизмегинде каркыранын, бул өмүрдүн тамчы жашын эртеңкиге калтырамын. Кино, кино, кыйно тартып жүгүрөмүн, жүрөк жанчып бүтүн дүйнө жүгүн артып, үмүтүмдө жүрөм калкып, кино тартып. Салам айтып саңгылымга бара турган кыргызым бар, Саманчынын айдынында жана турган жылдызым бар. Кино, кино, кыйно тартып жүгүрөмүн, жүрөк жанчып бүтүн дүйнө жүгүн артып, үмүтүмдө жүрөм калкып, кино тартып. Көз ирмемге өмүр тасма кайра баштан, оюм көктө, өзүм жерде, гүл куралат тамчы жаштан. Кино, кино, кыйно тартып жүгүрөмүн, жүрөк жанчып бүтүн дүйнө жүгүн артып.